95ке кирдимби? Бүгүн, жума күнү, Энди 95ке. Аксакалдар менен айылыбыздын аксакалы, 94 жаштагы Ыбрайым агабызды зыярат кылып келдик. Кудая кулум десин, мәрхәмәтим үмитим десин, Алла колдосун, Кудай ишибизди оңдосун, эмне тилеген болсо тилегибизди Кудай өзү берсин, кетпей турган дөөлөт берсин, кең пейил берсин, жаман көздөн, жаман сөздөн, кыйбаттардан Кудай сактасын, колу коңшудан тыш болсо аман боло, саламат. Балдарыбыз менен, небере чеберебиз менен, алганыбыз менен бактылуу бололу. Амин. Үйүбүздө тынчтык болсун. Амин. Дүйнө жүзү тынч болуп, патшаларга инсап берип, кайыр кечелик жам келсин Алла. Амин. Элибизге кут береке болсун. Дайыма жакшылык иште жүргөн. Алла. Аллаху. Саламат бол. Сизге да ден соолук берсин Кудай аба. Кудай кааласа, шифа берсин. Алхамдулилла. Рахмет, баарыңызга шифа берсин. Баарыңызга шифа берсин. Тилегиңизди берсин. Алла Таала сизге насип кылган жаштардан, бизге ыймандуу жаштыкты, карылыктан насип. Амин, амин, амин. Мынакей. Ар пенде өзүнө көйгөй. Жанагы максатым кичине чана уктуңарбы, чала укпадыңарбы? Бирмен бир өзүмдүн туугандарыман келин кезегимен алып, көңүлдү тартып, анан кийин күз, июнь айында, май айындагы мончотоп койдум да өзүм токчулукту.